Калың элге атагы чыккан куудул, ырчы, тамада ар тараптуу талант Борончу Кудайбергенов чыгармачылыгы алдыдагы пландары тууралуу кенен ой бөлүштү. Анда эмесе назарыңыздарды маекке бурабыз. Той болот, тойдун эртеси болот дегендей шайлоо да бүттү. Үгүт иштеринде Бабановду колдоп жүрүп, кандай иштедиңиз? Ким менен насиптеш, рысклаш болоорун жараткандын буйругунан болот экен. Ар бир нерсеге адамдын өзүнүн жеке көз карашы болот да. Кудайым ошол ниетиңе жараша рыскы ыра көрөтпөйм. Өзүм эсеп жүргөндөй эле Бабановдун командасына кошулуп калдым. Андан да дароо эмес. Кантип кошулуп калдыңыз? Өзүңүз бардыңызбы же чакырыштыбы? Негизи шайлоодо иштебей эле үйдө жаткам. Анан Бабанов менен иштешкен досторум бизге кошулбайсыңбы деп чакырып калышты. Шайлоого бир жума калганда барып көрдүм. Бирок уюштуруучулар команда толду деп коюшту. Кийин кандайдыр бир себептерден улам Абдылда Иманкуловдун Бабанов менен көз карашы дал келбей калып, ордуна мени чакырышкандан барып иштешип калдым. Алдыдагы пландарыңыз тууралуу айтып берсеңиз. Сахнага жалгыз чыгып алып сатира аткарган орустарда Петросян болсо, казактарда Турсунбек Кабаев деген бар. Ошолор сыяктуу мен дагы элге жалгыз эле чыгып өнөрүмдү тартуулагым келет. Бирок муну эл жакшы түшүнө албайт окшойт. Анткени өз эле жалгыз бекен, өз эле келиптирби деп көбүр шыбырларды угуп калам. Ошондуктан бул суроолорго түшүнүктүрөөк жооп бериш үчүн телевидение аркылуу автордук көрсөтүүмдү даярдап жатам. Калганын айтпай турайын. Себеби ар тараптан бут тосуулар болуп калышы мүмкүн. Кепти чыгармачылыгыңызга буралы. Жеке концерт берүүнү качанга пландап жатасыз? Алгач ТВ аркылуу көрсөтүүнү жарыялап алсам, андан соң жеке концертке аракет кылам. Бул тууралуу көп пландарды түзүп жүрөм. Алдын ала бир нерсе деш кыйын болуп калды. Концертти так кайсы убакта болжоп жатканымды азырынча айтпай эле турайын. Көбүнчө аялдарга карата сатира айтасыз. А эркектергечи? Оба, ошол эркектер жөнүндө да айтыш керек болуп жатат. Азыр аялдардан өтүп, эркектер көбүрөө ушакташканга өтүштү. Деги эле эркектер башкача болуп баратышат. Буга карата сөзсүз сатираларды жаратам деп жатам. Башкача болгондо кандай? Айткан уадасын аткарбай, сөзүнө бекем турбаган эркектер көбөйүп кетти чындыгында. Андайларга ишенбей да каласың. Анан дагы аялдар жолугуп калышса, көпкө чейин чачынын краскасын, каяктан боетконун, өңү жакшы экенин айтып, бир топко сүйлөшүшөт. Ал эми эркектер ошол убакыт аралыгында бир топ кишини сөз кылып ийгенге жетишет. Укмуш ушакчы болуп баратабыз. Эркектер таарынбасын. Буга карата ичимден көптөгөн сатираларды даярдап жүрөм. Буйруса концерт койсом айтам го. Маалымат булагы жаңы ордо сайты.